Сокулуктун центринен сонун болгон үй сатылат. Участогу 18 соток түзөт, кызыл китеп, документтери баары жакшы. Сиздерге ориентир Кара-Балта Бишкек жолу. Бул жер күн батыш жакка турган болсок, 100 метр ал жерде Сокулуктун базары бар. Ал эми Бишкектен келип аткандан кийин эле сол жак бетте Госрегистр, Госрегистрден кирип кетсеңиздер, бир 500 метр ошол жерде үй жайгашкан. Жанында парк, стадиондордун баардыгы бар. Үйдөн Сокулуктун базарына чейин жөө бир 5 мүнөтталык эле жол. Анда эмесе кеттик, үйдү чогуу көрөлү сиздер менен. Келгиле, калыс болчу. Сокулуктан ушул татынакай болгон үй сатылат. Участогу 18 сотукту түзөт. Көчөлөрү болсо аябай кенен, асфальт төшөлгөн. Бул жерден Сокулуктун центрине чейин примерно 500-600 гана метр түзөт. Кара-Балта Бишкек жолуна чейин ал жерде Госрегистр бар, 500-600 метр. Ал эми Сокулуктун базарына чейин примерно 5-6 мүнөттада эле жөө барып каласыздар. Парктын жанында, бул жерде болсо дагы бир стадион салынып атыптыр. Участок болсо 18 сотук түзөт. Көчө жак бети болсо 22, арка жак бети примерно бир 80дин төп арасында. Мынакей, көрүп турасыздар, «Продаю» деп жазылып турат. Ушул жерден 0706 96 89 44 деген номерге чалып келе бересиздер. Точный адрес Сокулуктун центри, Кайназарова 148 деп турган болсоңуздар, ушул жерге келип жетесиздер. Границалардын баардыгы такталган. Мынакей, келе турган болсоңуз, үйдүн мынакей территориялары аябай сонун бузулган. Үй дагы аябай жакшы, кирпич менен салынган, навестери баардыгы бар, таптаза болуп турат. Үйдүн эшиктин алдындаларына чейин сууларды чыгарылган, көрүп турасыздар. Бул жерде болсо жер төлөсү бар экен, ал жерде ошол салаттары, бүт нерселерди сакталат экен. Сол жак бетке кайрыла турган болсок, мынакей, ушул жерде алма өрүктөрү, алмалары. Бул жерде мынакей гаражы бар экен. Гаражы дагы аябай кенен, ушул жерге эки машина кенен батат экен. Бул жерден өзүңүздөр яма бар экен, машинаңыздарды оңдоп чыгып кете бересиздер. Ал эми үй болсо кирпич менен салынган, жакшы деңгээлде салынган, брусчаткалар болсо коюлган, дарбазалардын баардыгы коюлган. Үйгө эч кандай ремонт кылуунун же бир нерсе салуунун кереги жок, келип эле жашоону баштайсыздар. Үйдө эмне көрсөңүздөр, ошолордун баардыгы калат, бир гана эч жагы менен төшөктөрүн алып чыгып кетем дейт. Көрүп тургандагыдай эле, бул жерде мынакей бир эмес, үч печкасы бар экен. Ушул жерден коноктор келсе, тамагын кылып, ошол пловун басып туруп, ушул жерден конокторду узатасыздар. Көргөндөгүдөй эле, мынакей, бул жак бети аябай кенен. Үйдүн аркасы, бул жагы өзүнчө эле сад, жаңгактар бар, греческий жаңгактар. Үйдүн арка жагында дагы эки комната үй бар, банясы болсо бар экен. Бул жерде болсо навес, навестин үстүндө дагы эки үч комната дагы жер бар экен. Коноктор келсе, ушул жерге үстүнө жата берет экен. Көрүп турасыздар, бул жерде жүзүмдөр, ушул эле греческий жаңгак. Үйдүн аркасында бул жерде болсо мынакей бадырандар, клубникалар тигилген, алмалар болсо, жаңгактар, бүттүк ушул жер жемиштер бар экен. Алма, өрүк, пияз, бүттүгү бар, туугандар, көрүп турасыздар. Участок болсо арка жагы аябай кенен. Анан дагы эң жакшы жери, бул жерде мынакей ушундай кылып, тоголок кылып туруп жүзүм өстүрөт экен. Карагылачы, вообще жүзүмдөр да жакын арада, буюрса, бир ай, бир айдын ичинде уже түшүм бере баштайт. Бул жерде бир, эки, үч, төрт мындай кылып, теплицадай кылып жүзүм өстүрөт экен. Бул жерде дагы жаңгактары, үйдүн аркасында турган мынакей короолору, складтары бар. Үй болсо аябай чекчиген сонун үй. Участогу 18 сотукту түзөт, кызыл китеп бар, бүттүк документтери бар. Бул жерге келесиздер да, жашайсыздар дагы, ушундай сыртка чыгып, ушул огороддорду карап, бул жерден даже бияка бир эки кочкор бакып койсоңуздар дагы болчу да экен да. Көлөкөдө отурасыздар. Мындай үйдө болсо тим эле бүттүк нерсе салынган экен. Канализация жок экен, бир гана газ и калган коммуникациялардын баардыгы бар экен, бир гана ушул канализация жок экен. Бул жерде болсо мынакей помидорлордун ичи тигилип турат. Үйдүн сырты тим эле ойдогудай, тим эле укмуштагыдай, бүттүк нерсени тапсаңыздар болот экен. Бул жагына кире турган болсок, мынакей, бул жерде эле навеси, көрүп турасыздар. Бул жерде болсо конок тосуучу атайын ушундай бөлмөсү бар экен. Киргенде үйдүн бир бурушунда ушул жери кухнясы, сол жак бетке чоң зал. Ушул жерден конок тосот экенсиздер да, көрүп турасыздар. Конок тосуучу өзүнчө бөлмө. Андан тышкары бул жак бетинде бир банясы бар экен. Ушул жерге от жагып, баняга түшүп, жуунуп, ушул жерден эс алып, эшикке чыгып отурат экенсиздер ушул жерге. Үйдүн ичине кире турган болсок, бул жери кире бериши түз баса турган болсок, мынакей, бул жери кухнясы. Ушул жерден көмүр жагып, үйдү жылытасыздар. Андан тышкары бул жака кире турган болсок, мынакей, бул жери холл. Ушул жерден телевизор көрүп, бул жак бетинде бир спальняга кирип кетесиздер. Көрүп турасыздар. Үйдө болсо сонун болгон ремонт бар, келип эле жашоону баштай бересиздер. Бул жака кире турган болсок, дагы бир комната. Андан тышкары бул жак бетте дагы бир комната. Үйдө турган нерселердин баардыгы калат, бир гана идиш аяк кийимдерин гана алып чыгып кетет. Сиздер келесиздер дагы, болду, жашоону баштай бересиздер. Бир холл, үч спальный, андан тышкары бир бул жерде кире бериши кухнясы бар. Ал эми бул үйдүн баасы 140 000 долларды сурап жатыптыр, дагы бир аз сүйлөшүүлөр болот дейт. Байланыш телефон болсо 0706 96 89 44, 0706 96 89 44. Ушул номерге чалып, кененирээк сүйлөшүп, бул үйдү тез арада сатып алыңыздар.